Ассалам алейкум, достор! Бүгүн Кыргызстаныбыздын эгемендүүлүк алганына туптуура 32 жыл толду. Бүгүн сиздерге сүйүктүү мекенибиз тууралуу кызыктуу фактыларды айтып бермекчибиз. Анда эмесе кеттик. Биринчи факт. 1991 жылы 31 августта Кыргызстан эгемендүү, өз алдынча мамлекет болуп таанылган. Экинчи факт. Кыргызстандын 94 пайызы тоолордон турат. Үчүнчү факт. Кыргызстандагы эң чоң область бул Нарын областы. Аянты 45 200 километр квадрат. Башкача айтканда, Нарын областы дүйнө жүзүндөгү 91 мамлекеттен чоң. Төртүнчү факт. Кыргызстанда дүйнө жүзүндөгү эң чоң жаңгак токою жайгашкан. Албетте, бул Арсланбап жаңгак токою. Бешинчи факт. Кыргызстан СНГ мамлекеттер арасындагы эң көп президент башкарган мамлекет. Башкача айтканда, 32 жыл аралыгында алты президент алмашкан. Андыктан мекенибизде ар дайым тынччылык, аманчылык болсун дейли. Мекенди сүйүү бул ыймандан. Мекенибизди сүйөлү, мекенибизди урматтайлы. Аллах Таалам эгемендүүлүгүбүздү кыяматка чейин кылып берсин. Бул видеону башка достор менен бөлүшүп, видеого лайк басып коюңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.